Кыргыздар көп эле келеби? Кыргыздар эми аз келет аябай. Өзүмдүн семьям ушул жакта. Жактыбы сизге? Жок, жагып атат эми. Кыргызстанга качан бардыңыз акыркы жолу? Бара элекмин келгени. Эмне иш кылат күйөөңүз жакта? Күйөөм деле ушул жакта. Ошо эмне иш кылат, жашырма? Бизнес. Биякта эми ушундай туристтерди көп эле кабыл алып жүрөсүздөр. Кыргыздар келген учурлар болобу турист болуп? Турист болуп келбейт. Турист болуп келгенин көрө элекмин да. Жумуш боюнча эле келишет. Үч балам бар. Биякта окушат. Чешский школада окушат. Кыргыз тилди билишеби? Кыргыз тилин билишет, орус тилин билишет. Чешский школдо окушат. Акыркы жолу беш бармак качан жедиңиз? Беш бармак дайыма эле каалаган убагыбызда жейбиз биякта. Азыр кымбатчылык, мисалы, могу дүйнөлүк экономикалык кризис сиздерге таасири тийип атабы жашооңуздарга? Бияктын экономикасы биздикине караганда жакшы эле. Эми анча мынча бар, бирок аябай деп айта албайм да.